Саламатсыздар, урматтуу Алма Медиа YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, баарыңыздарга кутман күн. Бүгүн бизде конокто белгилүү куудул, ырчы, Борончу Кудайбергенов. Саламатсызбы, Борончу кызы? Кош келипсиз, кандайсыз? Рахмат, рахмат. Иши ысык. Атым Борончу болгону менен ысып. Демал албай атам келип калдым студияңарга. Рахмат. Биринчиден ассалому алейкум жалпы. Көрүүчүлөр, барыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ыйгылык ысык, аптапта тоого чыгып эсалып келгиле, көлгө түшүп келгиле дегендей. Элибизде тынчылык болсун. Ооба, эң сонун сезиңизге кошулам чын да. Анан сизди ушул студияда көрүп жатканыма абдан кубанычтамын. Кандай маанай менен келип калдыңыз? Баягы ар бир нерсе өзүнүн буйругу болот го, силерге келе албай жүрүп алып көптөн бери ана келем, мына келем болуп жүрүп, бүгүн буйрук болдук жатышат. Студияга келип рахмат чакырганыңыздарга, ийгилик болсун чыгармачылык. Рахмат. Сиз менен байланышканда чынында ооруп жатам деп да айтып калдыңыз эле да, анан ден соолугуңуз жакшыбы? Ошону сурайынчы. Рахмат. Сиз эмне себеп болду ооруңузга? Эми баягы биздин агайыбыз сатирик, юморист, раматлык Рахман агай тамашалап айтып калат эле да. Эртең менен ойгонгондо бир жериң ооруп возраст келип калганда дейт да. Эртең менен ойгонгондо бир жериң ооруп ойгонгон болсо, анда тирүүлүктүн белгиси. Демек сен тирүүсүң депчи. Анан эртең менен ойгонгондо эч жериң оорубай калган болсо, значит өлүп калгансың дегендей болуп. Ошол кичине возраст болуп калганда ошентип баштайт. Ой, деп бир жерим ооруп деп анан ты туура эмес таш көтөрүп алып, белимди ортоп алып ошентип жатып калдым ошого. Эмеден пайдаланып реклама алып койбоюнбу деген. Тоого боз ийтиккем да, ал арчагач. Анан ошонун тегерегиндерин тазалайм деп таштарды тегеретип кыйын болуп. Ошентип атып туура эмес көтөрүп алган окшойм ошого. Жакшы бар. Азыр жакшыбы туурасы? Убакыт, убакыт. Кичине бир аз ошого алып койдум. Азыр эми башта сиз ыры узуп калдыңыз чынында. Мен ушуга аябай берилип кеттим окшойт. Анан сахнада чынында сиз мындай жаркылдап элге бир күлкү тартуубайсыз. Анан бирок ырларыңызды уксак бир жүрөккө жете турган бир башкача ырлар экен. Булар кайдан чыгат? Жок, мен основной эмне өзүм эме кылбайм. Баягы чыгармачылыкка жакын адамбыз, бирок бул ырларды мен өзүм чыгарбайм. Өзүмө жаккан, мисалы жөнөкөй эле угуучу катары, угуучу деле мына сиз деле, бирөөнүн ырын угуп калсаңыз жакшы көрүп каласыз да, мунун ыры экен, тигинин ыры да сонун экен, ушул сыяктуу эле. Мен деле как жөнөкөй адам катары бирөөлөрдүн жакшы ырлары угуп калса жактырып калам. Анан жүрөгүмө жагып калса, анан эми ырдай турган кичине шарт болуп аткандан кийин, өзүмдүн жолум ошол болуп аткандан кийин, эми бул элге дагы уксун, дагы бирөөлөргө жагып, ошолор дагы кичине мындай ырахат алсын деп, анан ошон үчүн башка жактын ырлары болуп калса деле ошолорго кыргызча сөз жазып коюп, орусча болсо деп ошол орусча ыр жагып калдым ага. Ошон үчүн ушул орусча ырды деп анан жаздырып эме кылдым. Биздин возрасттагы кайта эле ошол өзүбүздүн курактагыларга жагат болуш керек деген ой мененчи ошол. Сайма үй интернети менен телевидение. Секундасына 100 мегабитке чейинки ылдамдык. 200 ашуун телеканал. Старт жана Окино кинотеатрлары. ТВ приставка акысыз. 55% арзандатуу менен. Бул кыял эмес, чындык. Сайма менен жашооңду ыңгайлуу жана жайлуу кыл. Сайма күйгөз толугу менен кошул. А негизи өзү сахнага мен ырдап чыккан башында. Мектепте деле өзү көркөм чыгармачылык деп койдуком. Курсокторго катышып, ошону ырдап жүрчүмүн. Анан куудулдук деген ал, мен көп эле учурда айтам, мен эмгегим менен эле куудулмун да. Аракет кылганым менен. Мисалы КВН-ге деле даярданса, куудул эмес кыздар деле балдар бар, даярданышып ошентет го, күлдүрөт, ошол сыяктуу эле. Мен деле даярданып жүрүп, күлдүрүп ошентип жүрүп, анан көпчүлүк эмем баягы форматым ушул жака өтүп кеткен сыяктуу да. Күлкү жагынан, анткени адамдардын көңүлү көтөрүлүп турганын, мындай кейип, мындай кыйналып жүргөн адамдарды көргөндө мындай жүрөк ооруп, мындай ошондой бир эмем бар да. Ошон үчүн ушулар көңүлү көтөрүлүп турат. Хотя бы жок дегенде көчөдөн баратса да, мен азыр бияка кирип келатсам деле, азыр эшиктин алдына лифтиден чыккыча, киргенче канчасы көрүп учурашса, дайыма көрсө элем да, ой деп күлүшүп, мындай 2 секунд болсо, 3 секунд болсо деле, балким мен ал кишиге бир жакшы маанай тартуулап койдум деп ойлойм да. Ошон үчүн биз элдеги адам дегенде мындай элдерге жалпы бир жакшы болсун деген маанайда мен ушул күлкү тарабын тандап алсам керек. Кайсыл учурду эң бактылуу убагым болчу деп эсептейсиз? Эң бактылуу учур эми жаш кесиң да, балалык кесиң.
Өткен себеби мындай көп түйшүк жок учур бактылуулукта. Мен мындай бир тамашам бар болчу. Азыр 2-чи класс, 3-чү класста окуган балдар деле кейип алган. Эмне болдусуң эле? Эми президент ким болот деп элечи. Ана эмне аласың сен президенттин ишин бар сен жашай бербейсиңби? Сагын окуу, балалыгын өткөрө бербейсиңби? Болот да бир. Сен өзүң жашооң менен жашпайсыңбы депчи. Ансарындай. Эч нерсе менен иши жок. Баягы бирөө атасы мас болуп келип алып, баласын кучактап алып, уктап аткан баласын кучактап алып ыйлайт дейт. Эй балам, сен кандай гана бактылуусуң? Кредитин жок, аялың жок деп кот дейт ансарындай. Фактылуу учур. Эч нерсе менен. Эч нерсе менен ишим жок болуп турган бактылуу болсо керек. Бирок, анта айтканың менен өзүбүз билбейбиз, ар бир учур өз бактылуулугу экенин билбейбиз экенбиз да. Ар бир учурдун өзүнүн бактылуулугу бар. Мисалы, окууда жүргөн учурдун өзүнчө бактылуу, э? Студент болуп жүргөн учурдун анда бактылуу, анан кайра үйлөнгөн күнүн бактылуу, балалуу болгон күнүн бактылуу, мисалычы, ушундай-ушундай да. Анан кийин барып-барып неберелүү болосуң, э? А неберелүү болсоң, ал небере өзүнчө балаңдын баласын көрүп атканың ал бир өзүнчө бактылуулук болсо керек, э? Анан ушундай да. Ар бир учурга Кудай Таала өзүнө берип койгон сонун бактылуулуктар бар. Бактылуу болом, эртең анан мектеп бүтсөм бактылуу болом, анан турмушка чыксам бактылуу, аял алсам бактылуу болом деп жүрө бересиз го? Жок. Бактылуулук кое алабы, сен андан көрө ошол бактылуу учуруңду кармап кал. Ошонун эле просто учур дагы эле бактылуулук маанисин бил. Ошондон рахат алып жаша. Азыр эми кайната болдуңуз. Кандай өзгөрүүлөр болду сиз тараптан? Өзүң айткандай, кайната болуу дагы бактылуулук дегендей болуп, бул үйгө бир адам келгенде дагы бир үйгө кут кирет деп коет го. Үйгө дагы бир адам келгенде кадимкидей бир башкача дагы жашоонун угу пайда болуп калат экен. Мындайчы. Анткен себеби баягы тамашалап айттым го, келиним экөөбүз мындай эме болуп калдык депчи. Ал келе атса мен туруп калып, мен быласам ал туруп калып эле жол талашып каласың го. Ансарындай эреже тартип сыяктуу келинге карата болгон бир сый урмат, үйгө бир келген башка эме ал аны да карап, анын көз карашы, өзүң балаң өзүң менен эме болуп калганда баягы көп неме кылбай жүрө бересиң го, көп нерсе көңүл бурбай. Келин келгенде дагы башкача дагы бир неме пайда болуп калат үйдөчү. Анан береке кирет деген дагы чын нерсе да булчу. Ошо келин келгенден башка атмосфера да, аура да башка болуп мындай нерселер келиндин аркасынан эле баягы жаңыча бир ырыскылар пайда болуп, мисалычы досторуң деле ой келин көрөлү, келин чайын ичели дешип же бирдеке болуп ушинтип эле бир баягы бир башкача жашоо башталып калат да. Мындай Кудай Тааланын дагы ошо берген өзүнчө дагы бир бактылуулук сезим да. Анан ага айтсаңыз, башка элден өзгөчөлөнгөн сапатым бар деп ойлойсузбу? Менби? Бул сапатты мынтип айтасыз, өнөрлүү адамдарды гана биз мынтип түшүнөбүз да. Ушул өнөрлүү деп эле ошону сыйлай беребиз, ушул өнөрлүү деп элечи. Жок. Кудай Таала ар бир адамга өзүнө өнөр берген, ошол өнөр аркылуу өзүнө рыскы тапсын деп. Мага чыгармачылык өнөр берген болсо, куудулдук, ырчылык өнөр берген болсо, бирөөнө усталык өнөр берген, бирөө дагы кол өнөрчүлүк өнөр берген, бири бирине муктаж болуп жашасын дейт. Анткени бирөө уста да, ал өзүнүн өнөрү, аны сен кыла албайсың. Бирөө дагы тигет, могу бирөө жасайт, ал анын өнөрү. Мен муну бул өнөрчүдөн муну сатып алып мынтип отурам. Муну жасаган өнөрчү үйүнө той берсе мени чакырат, мен ырдап барам. Муну үйүнө ташып барыш үчүн бир шопур үйүнө жеткирип барат деп ар бир адамдын өнөрү бири бирине муктаж. Биз ошондон пайдаланып бири бирибизге муктаж болуп жашайбыз. Эгерде бир эле адамга көп өнөрдү берип койгон болсо Кудай Таала анан ал адам текебер болуп кетмек. Элестетсең, мен өзүм деле ырдай берсем, өзүм деле муну жасай берсем, бүт баарын өзүм кыла берсем, анда эмне эч ким койчу, башым оорутпайбы, баргылачылар дейм да, мен өзүм эле кылып алам дейт. Адамга текеберлик пайда болот. Ошон үчүн адамга бир нерсени берсе бир нерсени бербейт, башка адам менен муктаж болуш керек. Тил деле ошондой.
Başka tildeki ulut da koşunday. Birbirine atandaşıp yaşasın degen söz. Birbirine görüp ösüyü olup birbirine muhtaç olup. Bunda çok nesil tiginde var, tiginde çok nesil bunda olup mintip mintip ıntımakmayan aralaşıp yaşasın degen. Hmm. Maktanı ömez. Men senden kıyımın deyip çok açığa alıp tartu alıp ömez. Aşınday. ıntımakmayan deyip. Oşun için artıkçılık degen men tiginden kıyımın, men bundan artıkmın degenden özü alıp uğra emez bulup atan. Kese bundayla alıp görelim. Uşul mağa bergen sıfatı, önör sıfatı. Hmm. Uday tala menden alıp koygon bolsa, men erten çıgı eldin aldına eşteke süyleye alba koysam. Eşteke ırday alba, eş nese kılabla duduk okşol, bir deke süyleyinsem süyleye turgan eştekem jok bolup. Al jöndöm jok bolup kalsa men ne oldum? Jönökel adam bok kulam, eşteke es jok adam bok baldım mı? Dura. Demek uşul nesene mağa uday tala beret be, akılı mağa şanı salı atat. Oy jügürtüğümdü, beri atat Kuday Taala göz karışımda ya jön hareketime jarasha akıl koşup beri atat. Kıyınçılıktı berip turat Kuday Taala maşakkatty berip turat oşo adam özsün dep. Ansız özbö özü bolboyt. Kıyınçılık bolbosa özü bolboyt. Misalı tarançının dedi uçuu jöndömdüülü. Tarançı jakşı uçup gönsün üçün deyt. İtelgi anı koalaytken da. İtelgiden tarançı kaçam dep taşka jaşınıp, bakka jaşınıp, biyaka buytap, tiyaka buytap atıp, uçuu jöndömdüülük öset de. Tiginden kaçam dep. Aygır itelge koalabasa taşın üstüne ele, jatıp alır, uçsa uçup basa. Şitir kıyaldan atıyla, jakşu çalmaya koymak da. Jalko olup, oşun için adamga dağı maşakat bertir attı Kuday Taala. Oşol maşakattanıp, aymında kılayın. Mesela onun barını tüzüp, beşinci taşka çıkıp, kayre minip, arsitlerdi tiyanın tap, beyanın tap, ağalarga dayardap, tartıp, mantaştap, yazıp, maşakat bulutpaysın gari, anan cintiği çıkartpay. E bunun var, maşakatlamasa gari ne, yönelik olu öyle. Hmm. O da şunun için adamdın, men tiginden kıyımı, men bundan deyip, adamga kanday eme bergen bolso, jürek oşo tandavata, oşonun nersen tandavatkımızı, demek oşul sıfat sağa berilgen. Oşonu sen jakşılap öğürtütsün, oşondan ayava iyigilik tabasın. Азыр муктаж деп айтып калдыңыз да, айтчы. Анан сиз ырчы, кудул болбосом ким болмокмун деп ойлоп көрдүңүз беле өзүңүз? Кайсы сферада жүрмөкмүн? Мугалим болмок болушум керек мен. Мугалим? Анткени же болбосо молда болмок болушум керек. Мындай жакшы нерселерди түшүндүргөндү жакшы көрөм. Ошол адамдар ошол нерседен рахат алса, ошол жакшы, ошон менен түпкүлүгү жакшы болуп кетсе. Мугалимдики деле ушундай да, илим билим берген болсо, кыргыз адабият же ушу сыяктуу бир сабактардан бери берет болушум керек беле билбейм. Демек бул боюнча ойлоп көргөн эмессиз э? Же ойлоп көргөн эмесмин э мен аны. Аллага кандай сыпат бермек андай эгерде бул болбосо ким билет? Тагдырыма кандай жазылат? Эс чесине көрө адам бардык нерсе Кудайдан жаратылган деген нерсенин түшүнүк болбосо жана отко сыйынып, чокко сыйынып, ар нерсеге сыйынып эме муну айтышым керек болуп атат да бул нерсени мисалы сен өзүң элестетип көр, жазсың, сен подружкаларыңа, досторуңа айтсаң да болот да, мисалы соода алып жүрө, дордойдо тияк баксана, мойнуна тумар илип алышат го, э? Тумарды анын эмеси көп экен да, тармагы көп экен. Аны шайтан ошентип алдап койгон, аны жолун ачып бермей, окууга өтүп кетмей, күйөөгө тийбей, соодан болуп кетсин, мунун мындай болуп кетсин, тиги ишин жүрүшүп кетсин деп түрлөр көп экен да, шайтан ушуну алдап коёт экен. Элестетип көрсөң, дордойдо 10 000 kişi soda kılsa, 10 000 kişinin 2 000 ele edip koyalım. 2 000 kişisi, uşu benim tavarım o jastık satsa, bir ayda şu jastığım ötük etsin deyip, tumarı okutup, moyun nili alatken de, misal uşu ötük etsin deyip, o şu tumar, 1000 somdan 12 000 somga çeyin bulatken bağısı. Acan 12 000 somduğu, kız dedi kıyaldan çıkat ko kojunlayım da üç buruştuk bunday çaşpaktar menen bunday krasivi soğa çıkıp ketse da içindegisi bunday su bir beyt degen sıyaktı çı şeytan aldı otattam oşonun moyununa tağını alıp meyli 2000 ele kişi 1000 somdan satıp alsın bir ayga je 2 ayga da uşul işim jürüşüp ketet de 2 milyon som bolot baya tumar satıp atkan mashenikter bar go şu 2 milyon som bolot bir dordoydo. Эми Кыргызстан боюнча алып көрө берели, э? Алар тумарды жаңыртышат кайра. Кайтачы. Күчү кетип калган болгон болуп, кайра да башка күчтүүсүндө сатып алышат. Анан кийин Кыргызстан боюнча элестетип көргүлө ошондо.
kança milyon som aldamçılarga getirdi. Toys bular dün düşünüyor oyuncu, özlerinin adaşı usuşunda da. Irız ansız dile sen bağırıp, jastığında jazap, satıp, uşun tutasın mı? Özün hareketine jaraşa, kusuna jaraşa, mında apapakay kılıp jasasan en jakıştır uayı da bağlat misalı da. Uşul apakaydınle bir yerine kısıl menen bir deke olup, mintip, çörtüçke kılıp koysan, al başka bir ölürüne jagat. Uşunda kılganı emgenge jaraşa, fantaziyenge jaraşa el alı öret, ırısın getiret. Tumar bapşe ne pürçön berdi. Андай ойло турган болсо тиги дордойдун тиги ким Салымбековдун тумары жаман чоң болуш керек эле да, туурабы? Эртең менен биринчи дордой ачылыштан мурда килейген КАМАЗ-тарга тиги мен Салымбековдун тумарларын ташып келип анан кийин коюп, же болсо дордойдун ортосунда чоң тумардан эме жасап коюш керек болчу да. Анан элдер таң калыш керек эле, ой, мунун тумары чоң, конечно, байыт да деп, э? Анан мен ошон үчүн тамашалап мынтип айтып атпаймынбы? Bu tumarda geçtik emez. Otko suyundan, çokko suyundan geçtik emez. Geçirip koysanlar, bokko da suyundanlar bulut depçe. Desem, dostum, koy çıkan da öyle değil. Ertemenin cümüşka çıkan da, maşinenin karga çıkış koysa, suyunu otpaysın mı? Bayayım de. Lestitsin. Etasında işte, bokko suyundan söz bulut da. Karganın boğuna iş açı. Anam, oşoğu işengen kişiler, oyu oyunca, oyu oyunca. Karganın göçüğü bu, ereske bank ekimde. Фристайлшы. Шайтан, шайтан кандай шылдыңдайт. Састаранын карап көрсөң, а ой жүгүрткен азмалай жүрсүңдөр. Састаранын ой жүгүртүп көрсөңөр, это же глупо совсем. Э? Свадьба барганда үйлөнүү той болот, а үйлөнүү тойун чыккандан мен айтам, э? Ассалому алейкум бир туугандар, бүгүн мына 2 жаштын ак тоюна келип тасыңар. Булардын бүгүн Кудай Тааланын буйруп нике гайып болуп мына үйлөнүп атат деген сөз. Эми караптыр, нике гайып деген эмне? Нике айтып берсиз? Nike kaybem ne? Mesela sen turmuşka çalışsın da turab. Mına. Sen yülündüleksin. Ökün bilbeysin. Eğer de ökün gördün ruhun ardı Kuday Taala burada biriktirip koygon bolso, ökün gör yülünösün. Al, bu jaşada bir sebep bolat. Kankim. Sen kamera tartıp atasın, sen vedoşu oltasın. Uşinti iştesip jürüp öyle ökün bir-birini jaktırıp kalasın da bugün bir gün yülünüp kalasın. Bu jaşada sebep. Асанын деле өкөңөрдүн рухуңарды мурдай эле бириктирип койгон анткен себеби. Өкөң үйлөнүп, өкөңдөн төрөлө турган балдар бар го, ошол балдардын ырыскысы жазылган мурдай эле. Муну ушуну нике кайып дейт. Эгерде алардын ырыскысы жазылбаса, өкөңөрдөн үйлөнбөйсүңөр. Потому что ал өкөңөр аркылуу ырыскы төрөлүп, өкөңөр үйлөнүп, анан өкөңөр аркылуу төрөлүп, анан ырыскысы бар. Ошондо силердин балдарыңарга чейин кыямат кайымга чейин төрөлө тургандардын ырыскылары мурдай эле жазылган. А бул жашоодо эпке себеп. Жөндөн жөн жүрүүлө бир күн бирөөң жүрөгүңө тырс этип эле эме болуп жакшы көрүп кала бересиң. Ал уже себеп. А көрдүңөрбү? Кудай Тааладан бул нерсе. Калганы өзүбүздүн аракетибизден. Анан бирде карыга бирчөм. Карга менен мышык сенин тагдырыңды өзгөртпөйт да. Алар да жаратылган макулук. Э? Карга сулчайын учуп кетип атып, ал баш туалетин мошто ошентай кылаттыр, каяктан билесиң? Специально бир жерде туалетке барса, может ал учуп барат ошентип, нога дейт, наверное, да, мисалы, да? Турабы? Анан эле сүйүнүп эле ушул жерде. Атайын жана каргалар топтолгон жерге да туруп алышат го. Эми ошонучу апенди, эми апендиликтичи шайтан аябай шылдыңды айткен эгерде. Жана мындай приметалар бар го, ошолор сурап көргүлө. Эгерде автору жок болсо, значит автор шайтан. Эгерде автору жок болсо. Мисалы, баланча болгондо мындай болуптур десе, ким айтты? Ал ушундай болот экен. Куранда жазылган, Кудай Таала ушинтип айтыптыр десе, анда бар автор. Билбейм айтып атышат го десе, анда ал тилме төрткө чыкты десе, баланча жерге катты деп эле үч төрткө илгеркилер, э? Жаман нерселерге айтып эле, а тил эң жакшы. Кудайды улуктай турган, бири-бирибиз менен баарлаша турган кылып жаратып койсо Кудай Таала сонун кыл, э? Анан кийин эле тилме төрткө чык десе эле баланча малдын эмесине катына тияка катты деп эле. А сүйүнүп коесуң тү-тү-тү-тү. Шайтан шылдыңды отуруп бул жердечи. Ушуга окшогон нерселерди сатира кылып чыгарабыз. Мына бул жанагы воспитательный характер деген ушул. Анткени биз күлкүгө салып алып айтпасак аны эме адамдар бар да мындай туура эмес калат.
Кудай туура жол жөнүндө айтып атканда шайтан жини келет дагы ошол адам, кээ бир адамдарга ошол шайтан шайтандай болбой нартучу деп коосуң керек. Ошол адамдар анан кыжыры келип анан жанагындай негатив жасып анан эме жасып анан анда ичиндеги эмеси эме кыла баштайт. Айтсаңыз, эмнеден коркосуз? Элдин сөзүнөнбү же көзүнөнбү? Көзүнөн дагы, сөзүнөн дагы чынында биринчи көзүнөн коркобуз. Анткени себеби өздөрү билбеген менен биз элдин алдында жүрөбүз, анан көп жакшы көрүп, ии деп ыраазы болуп эметкен бул жакшы. Бирок көзүктөп кетко ошол нерселер көп эмоло бергенде эле адамдай оор болуп, талыкшып, эч нерсеге көңүлүң бурулбай, болбогон нерсеге нервничтетип, бирөөлөрдүн сөзүнө кыжырың келип, ушинте баштайт, ошонун баарлыгы көз. Көз. Жиңгирип кеткен башка. Көзгө, жиңгирип кеткенге чейинкиси көз да булар. Аппетитиң жоголуп, бирөө менен сүйлөшкүң келбей, жалгыз таң эле келип эле, жактырбай, ушундай нерселер башталат. Ушунун баары адамдардын билинбеген менен көзү. Биздин ишибиздин эң оор жери да ушул. Элге көрүнүп иштейбиз, эл көп сынайт. Жакшы көргөнү ыраазы болуп, жакшы көрүп рахматын айтып коюшу мүмкүн. Жаман көргөнү дагы аябай, жаман көрүп дагы баарына биз көзүнө көрүнүп туруп алып атпайбызбы мынтипи? Өзүбүз. Ошон үчүн жанагы эмеде деле айтат да, кичинекей балдарыңарды сүрөткө тартып чыгарбагыла. Аны жакшы көрүп кое берет. Жакшы сонун бала экен деп коюсу эле багыш бала ооруй берет. Аны ал берки өзүнүн нафсиси менен мактанып, менин баламдын аралачы кандай жакшынакай экен деп. А зачем аны? Жакшынакай кылып өзүнүн баласын өзү жакшы көрө турган болсо антпеш керек болчу да. Ушундай. Мисалы тиги адамдардын негизи тилден ууда тамат, балда тамат деп коет го. Анан ар бир инсандын аркасында жакшы да сөз болот, жаман да сөз болот да. Ал эки пикирди деген сиз кандай кабыл аласыз? Жаман пикирдичи, жаман пикир катары эле кабыл алабыз биз мурдакылар. Жаман пикир айтып койсо, значит биз туура эмес кылып атпайбыз деп кабыл алабыз да. Туура эмес кылып атат экенбиз, көпчүлүк ушу жаман көрүп атат, ушул кылып атканыбыз туура эмес экен деп эле кабыл алабыз. Азыркылар аны пиар деп кабыл алышат. Хайп деп кабыл алышат, кайра жаман көрүп атса, жана тиктокто кылып аткан хайп эмне болсо мага кичине тыйын үчүн же кичине немеси үчүнчү адамдык сыпаттан. Адамдын даражасы өзүнүн жакшы иштери менен көтөрүлөт. Адам анткенин даражасы ушундай көтөрүлүп түшө турган кылып койгон. Жаныбарлар кандай эмес? Мисалы уй бойдон эле калат. Уй ките окуп бир профессор болуп кетпейт. Ылдый болуп түшүп кетпейт, жаман уй болуп түшүп кетпейт вообще элечи. Мисалы да жан жаныбарлар ошол бир гана калыпта болуп ошондой жараткан Кудай Таала. А адамдардын сыпаты, адамдар жакшы өсүү болсо көп пайгамбарлык даражага чейин өсөт, даражасы көтөрүлөт аябайчы. А даражасы түшсө айбандан да төмөн түшүп кетет даражасы ал өзүнөн. Майктын акырында сурап коеюн агай, элге кандай жаңылыктар менен бөлүшөйүн деп турасыз алдыда? Элге мен өзүм негизи көптөн бери эле орустардын кривой зеркалосуна Петросян шоуга барам деп жүргөм. Өткөндө үч Бандурин, Разумовский, Морозов деген жанагы ошо Петросяндын эмесине здоровый чачымдай болгон кудул бар эмеспи, ошол үчөөнү алып келип концерт койдум бияге. Өзүм орусча выступать этип концерт койдум. Ошол Кыргызстандын атынан ошолорго кирейин деп аракет кылып жүрөм көптөн бери эле. Анан алардын баары менен таанышып, баары менен дос болуп ошентип жүрөм. Ошентип атканда эми дагы Кудайдын буйругу болсо керек, мага балким ушул нерсе кереги жок болуп атабы же может эрте болуп атабы, черный списокко түшүп калдым Россияга. Ошол жерден мени кое бербей атышат. Биздин Кактус деген газетабыз, мен тиякта кыргыздар ушундай укмуш жашап атат, баардык жерде ушундай деп мактап койсом эме майнисин башка буруп туруп чыгарып ийишкен экен орусча. Анан тигилер Россияга каршы экен деп мени киргизип коюшуптур. Ошол жака деп аракет кылып аткан болчумун, бул эме ишке ашпай атат азырынча. А так жаңы эмебиз Тынар экөөбүз кайра чогулуп концерт коюп атпайбызбы? Азыркы эртеден берки айтып аткан сыяктуу тамашалардын жаңы жаңылардын баарын августтан баштап концертибиз кайра башталат. Жаңы чыгармаларыбызга күбө болосуздар. Кийинки учурларда мен ырларга дагы көбүрөөк көңүл буруп кайрадан ырларымды басымдуулук кылып жаңыча жаздырып жаңыча аранжировка кылып атам буюрса.
Кыскасы жаңы ийгиликтер бар толтура алдыда. Эң сонун ошол айтылган тилек ой максаттарыңыз ишке ашсын чынында. Концерттериңиздер көп эле болуп турсун, элдер сиздерди күтөт. Эч качан арыбаңыз, карыбаңыз, жаркылдай эле жүрөңүз. Алтын эле убактыңызды бөлүп биздин YouTube каналыбызга да келип бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, мен сиздер менен коштошпойм, кийинки маекке чейин жакшы алыңыздар.